Негизи Корт телевизиясы бул кыргыз теле берүү тармагында бир жаңы багыт алып келген, жаңы көз караштагы, өзгөчө жаңылыкты берүүдөгү стилди өзгөрткөн да. Кыргызстандагы эң мындай эл аралык стандартка шайкеш келген жаңылыктарды, берүүлөрдү, кандайдыр бир программаларды жазоодо ошо эл аралык стандарттарга шайкеш келген багытта алып келген десек болот да. Чындыгында мына биз ошол телекомпанияда иштеп, бул коллектив менен камыр жумур болуп, ошол көп нерсени үйрөнүп, бири-бирибизге үйрөтүп дегендей ушул компанияга насиптеш болгонума абдан ыраазымын да.